Ассалому алейкум, урматтуу туугандар! Мына бүгүн AFCнин 30- турнири Екатеринбург шаарында болуп жатат. Уюштуруубузга чоң рахмат. Мына биздин дагы ушу блогерлерге дагы жакшы жакшы бойлорду уюштуруп бериптир. Мына ошол интернетте Бека исими менен таанылган, мына биздин инибиз менен отурабыз. Тик Токту, Инстаграм бар жокту жарып жүргөн биздин Бека. Бека, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Жакшыбы? Жакшы, рахмат. Бойго даярдык кандай болуп атат? Бойго даярдык өтө сонун. Буга чейин даярданып келгенбиз. Буюрса, өтө баягындай ач карын отурабыз азыр, чыкканда жейбиз деп. Молодец! Даярдык ушу Екатеринбург шаарында болду да сеники? Ооба, биздики даярдык Екатеринбург шаарында, клуб «Жаш күч». «Жаш күчтө». Молодец! Канча убакыт даярдандыңар? Бул бой белгиленгенине өзү 25 күндүн жүзү болду. Анан буга чейин барып турчук жумасына үч жолу. Бул неме, кыскача айтып кетсең, бул Баястан менен эмне, мындай силерде конфликт болгон а, ошондон бой уюшуп атабы? Баястан экөөбүздө Тик Ток жаатында мындан бир жыл болуп калды, буюрса, кичине конфликт болуп калган. Ошол конфликтти баягы көчөдө бири бирибиз менен урушпастан, аны чисто баягы организация менен өзүбүздүн күчүбүздү сынап коелу деп, организациядан бой сурадык, бой берди. Буюрса, мынакей бүгүн. Молодец, эң туура болуптур. Ошочу кечээки бир эки неме болуп кетиптир э, түшүнбөстүктөр араңарда. Кечээ. Тик Токтордо жүрөт баары. Ошо кечээ кичине түшүнбөстүк болуп кетти, мындай нерсе болуп турат. Эми Баястан Москвадан келди э, сен Екатеринбург. Эми азыр Россияда жүргөндөн кийин ошентип айтасыз да, Екатеринбург, Москва болот экен да. Анда сенин жашың канчада? Жашым 28де. 28де. Ушу эл катары эле эмгектенесиң? Эл катары эле эмгектенебиз Москвада, такси. Таксиде. Молодец! Эми эмне дейбиз, эми экөөң тең кыргыздын кулунусуңар, өзүбүздүн инилерибизсиңер. Экөөңө тең ийгилик каалайбыз, күчтүүсү утсун. Мындан ары дагы ийгиликтерди карайбыз сага, Бека. Каяктан болбосун дагы бар жок жактан чыгып жүрө бергиле. Молодец! Тик Токтон блогер болуп чыгып атасыңар, эми спорт жаатына өткөнүңөргө силерге Алла ыраазы болсун. А, молодец, чоң рахмат сага дагы. Рахмат. Ийгилик!